Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 январь 2024 жыл. Туугандар, мен сиздерге шаардын центринде жайгашкан мына ушул сатылуучу автоунаа тууралуу маалымат бермекчимин. Так, Мерседес Вито, туугандар, жылы 2009, объему 2,2, турбо дизель, механика. Сырткы абалын көрүп атасыздар, сыртында эч бир айып жерлери жок. Азыр бул тараптан арт жактарын көргөзүп коелу. Ичи мына ушундай кеңири экен. Документ маселесине келе турган болсок, техпаспортто грузопассажирский деп жазылган экен. Алты месталуу, бул тарабында үч, бул тарабында үч, алты месталуу, жалпысынан грузопассажирский, туугандар. Анан дагы бир маалымат бере кетели: бул Мерседес Витого Спринтердин мотору, коробкасы дагы түшөт экен, бирдей экен. Ушуну дагы эске алыңыздар. Салон Дельфиндики дагы түшө береби? Спринтер, Дельфиндики түшөт экен. Мотор, коробкалары экөөнүкү тең бирдей экен. Документтери так, машина Ош шаарында болот. Келип айдап көрүп, текшерип алсаңыздар болот. Ээси 100% гарантия берем дейт, бүт баардыгы жакшы экен. Ходовойлору алмашылган, бир эле майын алмаштырыш керек экен. Төрт баллону жаңы. Азыр зимнийде экен, а? Летний барбы, жокпу? Летний жок экен. Ички абалы мына ушундай, достор, жаркырап, таптаза болуп көрүнүп турат. Алты месталуу, документтерин уктуңуздар. Грузопассажирский. Баасына келе турган болсок, баасы 850 000 сомго бааланды. Эми өзүңүздөр билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт, дагы кеми болот экен. Баарыңыздарга ийгилик! Ээсинин номери экранда жазылган, шаардын центринде эле болот. Келип көрүңүздөр, айдаңыздар, текшериңиздер, алыңыздар. Баарыңыздарга ушундай сонун машиналар насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар.